Эфирде жаңылықтардың кечке чығарылышы. Саламатсыздарбы, студияда Гүлқайыр Жәнімбетова. Бүгінгі чығарылышта. Адамдын өлкөдөгү кадыры баркы, таза эмгек, ак ниет, мамиле, мекенчилдик сезим менен гана бааланышы зарыл. Бул туурасында өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу учурунда билдирди. Балдарды адабият окууга чакырабыз. Жаш балдар окуй турган адабияттар, китептер барбы? Кечээ Филиппин курама командасы менен оюн талаасына чыккан кыргызстандык футболчулар 3-1 эсебинде алдыга чыкты. Футболчуларды өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков да куттуктап телеграмма жолдоду. Эми кыргыз курама командасы Бириккен Араб Эмирлиги менен беттешет. Биз жолакынын көтөрүлүшүнө каршыбыз. Бразилиянын Сан-Паулу шаарында каршылык акциясы өтүп, бир адам жаракат алды. Алеми Тбилисинин чет жакасында көп кабаттуу үйдө газ жарылып 5 адам каза тапты. Грузия бүгүн аза күтүүдө. Өлкө президенти Грузиядагы газ куурлары эбак эле эскирип калгандыгын айтууда. Өлкөнү санариптештирүү жолу коррупция менен күрөштө жаңы ыкма болуп берет. Президент Сооронбай Жээнбеков 2019 жылды региондорду өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп жарыялоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Анын алкагында жаңы мерчемделген мыйзамдар, долбоорлор, укуктук тартиптер, мамлекеттин өнүгүү багыты аныкталып, ага карата иш-аракеттер жасалып баштады. Санариптик жол мамлекеттик кызматтарды толук электрондоштуруп, карапайым калкка ыңгайлуу шарт түзүп, жумушту бат жүргүзөт. Санариптештирүүгө биз абдан катуу көңүл бурабыз и буну ишке ашырабыз. Президент 2019 жылды аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп жарыялап 11 январда кол койду. Мамлекет башчы белгилегенде өлкөнүн бардык аймагында жаңы технологияларды колдонулуп, мамлекетти өнүктүрүүгө жана коомду санариптештирүүнүн жаңы багыттарын калк арасында жайылтуу менен натыйжалуу иш жүргүзүү керек. Өлкөнү санариптештирүү деген маселе бул өтө баягы билбейм баштан мен жүрөгүмөн орун ала турган маселе чечиле турган болуп атат да. Мына бүт баардыгы компьютерлешет. Бул компьютерлик башкаруу дегенди түшүндүрөт да. Өлкө жетекчибизди ушул коррупция менен күрөшүүдөгү күрөшүүгө түпкүрүнөн жардам бере турган ушул негизги маселе ушул. Өлкөнү санариптештирүү менен бирге аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялангандыгы да бекеринен эмес. Региондорду өнүктүрүүнүн башаты 2018 жыл болуп калды. Эми ал 5 жыл бою уланат. Өткөн жылы өзгөчө көңүл региондордо бизнести өнүктүрүү жана жагымдуу шарттарды түзүү маселесине бурулду. Айыл чарба жана кайра иштетүү өндүрүшүнө нарк салыгы 80% кыскартылды. Ага улай 200 ашык айыл чарбасын иштетүү, текстиль, тигүү, курулуш тармагындагы жаңы ишканалар иштей баштады. Мында калкты таза суу менен камсыздоо иши аткарылып, 5 жыл аралыгында толук кандуу таза суу менен камсыз кылуу долбоору ишке ашты. Президенттер ар жылды ар аталышты атай берген менен жыйынтык чыкпайт да. Мисалы Жээнбек өзүнүн президенттик мөөнөтүндө ушу аймактарды өнүктүрүү жылы десип аягына чейин чыгып, мисалы санариптештирүү да башка-башка кылып уланта берсе, ошондо жанагы президенттик мөөнөтүндө бир жыйынтык болот. Кыргызстан агрардык мамлекет болгондон кийин аймактарсыз Кыргызстан көтөрүлбөйт. Себеби мамлекеттин бюджетин дагы ошол аймактар толтурат. Быйыл жарыяланган санарип маселеси эң ириде карапайым калктын жашоо шартын жеңилдетүүгө багытталган. Санариптик трансформациялоо эң ириде мамлекеттик кызматтарды толугу менен электрондоштурууну камтыйт. Маселен 200 жакын мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр толугу менен ишке кире турган болсо, жарандар бир маалымат кат алуу үчүн 5-6 мамлекеттик мекеменин эшигин кагып убара болбойт. Бул жумуштардын баарын тиешелүү органдар өзү жасайт. Ал эми мамлекеттик кызматкерлер менен жарандардын ортосундагы байланышты кыскартуу коррупция менен күрөштө жакшы ыкма болуп берет. Паспорт алыш үчүн бир канча күн жүрүүгө туура келет. Ортодон ушу акча жегендер дагы пайда болгондо мына ушулардын баардыгын бүгүнкү күнү жок кылыш үчүн биз санариптик жанагы түйүн менен электрондук мамлекеттик башкарууга өткөнүбүз мен оңбу деп ойлоймун. Электрондук башкарууга өткөндө паспортуңузду сиз үйдөн туруп дагы заказ берсеңиз паспортуңузду даяр кылып берүүгө мүмкүнчүлүк бар. Коррупция менен күрөштүн эң натыйжалуу ыкмаларынын бири бул өлкөнү санариптештирүү. Санарип технологиялары жашоонун баардык тармагына ыңгайлуу шарт түзөт. Өлкөнүн алыскы айыл аймактарына чейин интернет чубалгылары тартылып, банк системалары жолго коюлат.
Мында билим беру, медицина, бизнес, туризм, сот жана укук коргоо органдарына артыкчылыкты тартип киргизилет. Бардык кызматтарда ачык айкындуулук жаралат. Кылмыштуулук боюнча дагы, мына соттук териштирүүлөр боюнча, тергөө амалдарынын жүргүзүлүшү боюнча дагы мындай санараптик система эгерде кирип калган болсо, ошол жинаятчыны же болсо айыпталып аткан кишинин канчалык деңгээлде айыбы бар экендигин, анын канчалык деңгээлде ал жерде күнөөсү жок экендигин аныктай турган, мындайча айтканда ачык электрондук онлайн режимдеги процесстерде көрүнүп турат бардыгы. Өлкөнү санараптештирүү толук жолго коюлса, иш кагаздар жана маалымдоо каттары электрондук түргө өтүп, кагаз көтөрүү азаят. Мындай системаны Кыргызстан буга чейин сыноодон өткөрүп жаткан. Мисалы, Ош мамлекеттик университетинде 30 миңге чукул студент билим алат. 4 жыл мурун студенттердин өзүнө тиешелүү документтери, керектүү иш кагаздар атайын кагаз түрүндө сакталган. Учурда анын баары электрондук башкарууга өтүп, базага топтолгон. Азыркы учурда Ош мамлекеттик университетте компьютерлердин саны 2000ден ашуу. Анан эң негизгиси маалыматтык коммуникациялык инфраструктураны түз алдык биз. Жекеле Ош мамлекеттик университетинде эмес, Ош шаардык деңгээлде түздүк. Себеби биздин ар бир окуу корпустарыбыз ушул Ош шаарынын түрдүү райондоруна жайгашкан. Президенттин жарлыгын карапайым эл да колдоого алып, мамлекеттин жогору карай өсүшүн, элге жеңилдик түзүлүшүн кубаттоодо. Президентибиздин жүргүзүп жаткан иштери дагы кыргыз элине жакшы ийгиликтерди алып келсин. Бул аймактарды өнүктүрүү, андан кийин 19 жылы ошол өнүктүргөндөн кийин санараптештирүү деп атат. Бул санараптештирүү деген кыргыз элинин аң сезимин ойготуу. Өлкөнүн бардык аймагында жаңы технологияларды колдонуп, региондордо жалпысынан алганда өлкөнү өнүктүрүүгө жана коомубуздун санараптештирүү иштери башталды. Анын натыйжасы кыска аралыкта эле сезиле баштайт деп серепчилер билдирет. Адыл Акжол уулу, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар. Адамдын өлкөдөгү кадыр баркы таза эмгек, ак ниет, мамиле, мекенчилдик сезим менен гана бааланышы зарыл. Бул туурасында президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн мамлекеттик сыйлыктарды жана наамдарды тапшыруу аземинде билдирди. Мамлекет башчысы мамлекеттик сыйлыктар жана жогорку наамдарды алып жаткандарды куттуктап, алардын ак эмгектин, талыкпаган изденүүнүн, чыгармачыл жаратмандыктын үзүрү менен алкууга арызып, мамлекеттик сыйлыкты алып жаткандыгын белгиледи. Ал экономиканы көтөрүү, элдин жашоо шарты оңдоо, бакыбат турмушту орнотуу максатын ишке ашырууда эмгек адамдарынын жардамы чоң мааниге ээ экендигин дагы айтып өттү. Мамлекет башчысы сыйлык алып жаткан аксакалдар, энергетика менен тоо-кен тармагына өмүрүн арнаган Карыпбек Алымкулов жана Орозбек Дүйшеевди, эгемен кыргыз армиясынын калыптанышына эмгеги сиңген генерал Исмаил Исаковду, профессор Сыртбай Мусаевди, алыскы Тоолу айылдын мугалими Гүлүмкан Тургунбаеваны, балдар акыны Каныбек Жунушевты, белгилүү овончу аткаруучу Атайбек Бөдөшевти, сатирик Абдылда Иманкуловту, аймактарга колдоо көрсөтүп келген депутат Азамат Арапбаевти, айыл чарбасына чоң салым кошкон зоотехник, селекционер Орозбек Алимжановторду белгилеп өттү. Кыргыз Республикасы эл артисти деген бийик намга белгилүү овончу аткаруучу Атайбек Бөдөшев дагы мына татмаамга ээ болуп отурат. Бул киши эми чын айтканда илгери эле бул наамга таттуу болгон, бирок ийгиликтин эрте кечи жок дейт. Мына бүгүн сиз ушул сыйлыктын ээси болуп турасыз. Эми сиздин чыгармаңызды, чыгармаларыңыз оорманын ар дайым жүрөгүндө сакталып келет. Сизди дагы куттайм, Атайбек Бөдөшев, ушул жогорку наам менен куттуктайм сизди. Абдылда Иманкулов деген биздин куудулдук өнөрү менен элдин сүйүүчүлүгүнө арнаган ээ болгон Кыргыз Республикасы эл артисти деген эмгек сиңирген артист деген наамга мына тактоолоп отурат. Абдыл энем, сени дагы куттуктайм, наам кут болсун. Ош шаарында 9 кабаттуу үй курулат. Ипотекалык негизде курулуучу көп кабаттуу үйдүн долбоору даярдалып бүттү. Курулуш иши шаардагы Курманжан Датка көчөсүндө 15 марттан тарта башталганы турат. Үй 9 кабаттан туруп 81 батирлүү болот. Мындан тышкары көп кабаттуу үйдүн жер төлөсүндө автоунаа токтотпосу жайгашып,
40-45 унага ылайыкталат. Буга чейин ипотекалык негизде курулган үйлөрдөн 261 миллион сом чогулган. Бул сумма курулуучу көп кабаттуу үйдүн курулуш ишине жетип, акча каражатына муктаждык жаралбай тургандыгын Турак жай курулушун өнүктүрүү, инвестиция жана инновациялык технологиялар фонду муниципалдык ишканасынын жетекчиси Кутманалы Абдырахман уулу билдирди. Курулуш ишин 18 айда бүткөрүү божомолдонууда, батирлер мурунку шарт боюнча эле 12 жылга 6% менен берилет. Пайыз өлчөмдөрүндө азыр бир топ мындай талап көрсөткүчтөр болуп атат. Ош шаардык кеңешинде дагы биз өткөндө отчет бергенде ушундай талап көтөрүлдү. Азыркы бүгүнкү күндө мамлекеттик ипотекалык компания 8% менен, Ош шаардык мэриясынын бул муниципалдык программасы 6% көрсөткүчтө болуп аткан. Бирок шаар тургундарынан мэрияга дагы Ош шаардык кеңешинде дагы көптөгөн кайрылуу жатат ошо пайыз көрсөткүчүн төмөндөтүү маселеси боюнча. Азыр Ош шаардык Ош шаарынын мэри Талан Асылбековдун тапшырмасы менен ушул үйдүн өздүк наркындагы төмөндөтүү маселеси коюлган. Буга чейин берилген үйлөр ипотекалык шартта берилген үйлөрдүн 1 метр квадраттын баасы 400-450 доллардын тегерегинде болчу. Бүгүн биз ошону 350 доллардан ашпаган абалда курулуш иштерин бүтүрүү тапшырмасы коюлганда мен ойлойм ушул аракет дагы шаарлыктарыбызга бир топ арзан турак үйүн алууга бир шарт түзөт деп. Ушул тапта мамлекеттик ипотека боюнча жеңилдетилген насыялардын үстөк пайызы 8-9% тегерегинде болууда. Мындай пайыз насыя алуучуларга кыйла оорчулук келтирип жатат. Мугалимдер менен дарыгерлер аны төлөй албайт. Ошондуктан өкмөт быйыл ипотекалык насыялардын үстөк пайызын 4%га чейин төмөндөтүү чараларын көрүшү зарыл. Бул туурасында бүгүн депутат Сагындык Келдибаев Жогорку Кеңеште жыйында билдирди. Бизде бүгүнкү күндө ипотекалык кредиттер 8-9% берилип атат. Бул деген биздин эл үчүн аябай оор. Ошондуктан буну тез аранын ичинде 4%га түшүрүүбүз зарыл. Өкмөткө айтайын дегеним, кандай программаңыздар бар, кандай сунуштар бар 4%га түшүрүш боюнча? Ушул боюнча сунуштарды берсеңиздер. Эгерде сиздерде сунуш жок болгон болсо, кантип 4%га түшүрүү боюнча бизде сунуш бар. Ош шаарына Туркиядан делегация келди. Жолугушууга Ош шаарынын биринчи вице-мэри Саевжан Турдоев баштаган тиешелүү жетекчилер жана Туркиядагы компаниялардын жетекчилери жана ишкерлер катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө эки өлкөнүн достугу, ынтымагы туурасында сөз болуп, мындан ардагы кызматташууну күчөтүү зарылдыгы айтылды. Түрк компаниялары Ош шаарындагы ишкерлер менен биргеликте ишканаларды ачуу керектигин пландоодо. Ошондой эле делегация өкүлдөрү жергиликтүү бийлик өкүлдөрүн Туркия Республикасына чакырды. Ош шаарына өткөн жылы жалпысынан 5 миллиардтан ашуун инвестиция тартылган. Ош шаардык кеңеши 2019 жылдагы ишканалардын бюджетин карап жатат. Шаардык бюджеттин киреше бөлүгү өткөн жылга салыштырмалуу 187 миллион 488 миң сомго көп каралып, жалпы 1 миллиард 107 миллион 634 миң сом болуп бекитилди. Депутаттар мэриянын чыгаша бөлүктөрүн карап, мэрияда кызматкерлерди оптимизация жүргүзүү сунушун берди. Анткени учурда негизсиз штаттык бирдиктери көбөйүп, акча айлык маянага көп жумшалып жаткандыгы айтылды. Шаардык кеңештин депутаттары жергиликтүү бийликтин акчасы үнөмдөлүшү керек деген ойду айтышты. Быйылкы жыл боюнча толугу менен булар бизге отчетун берди. Киреше бөлүгүнүн налог аткаруу иштери бардыгы 12% ашыгы менен аткарылды. Муниципалдык жактан салык эмес кирешелерден түшкөндөр дагы 104%ге аткарылды. Аберияга бөлүнүп берилген титулдук листтеги бекитилип берилген иштер боюнча толук отчетун беришти. Депутаттар 9 айлыктын отчетун эми жылдыкын ала элекпиз, канааттандыралык деп кабыл алдык. Ош облусунда координациялык кеңештин кезектеги жыл жыйынтыктоочу жыйыны менен катар кийинки жылга каралып жаткан иш пландар боюнча талкуу жүрдү. Жыйында 3 маселе каралды. Аткаруу бийлигинин жасап жаткан иштери, жергиликтүү бийлик органдарынын жана укук коргоо органдары тарабынан жол кырсыктарын канткенде азайтуу керектиги айтылды. Ошондой эле жаштар арасында кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча дагы сөз болду. Мындан тышкары Ош облусундагы стратегиялык объектилердин абалы жана жаңы мыйзамдар боюнча дагы мал берилди. Бул бүгүнкү күндө өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укугу өкүлчүлүгүнүн аппаратынын негизги милдети жана тапшырмасы болуп атат. Координациялоо иштеринде башкы багыттардын бири, анткени бардык социалдык жана экономикалык көйгөйлөрдүн барысы ушул кылмыштуулук, жаш кылмыштуулуктан башкарат. Ошонун биринчи көйгөйү катары ушу быйыл президенттин дагы басаны ариптештирүү жылы деген бул жөн эле видео көзөмөл же болбосо мектептерге акылдуу доска алуу эмес да, бул ошол бардык жерде
электрондоштуру, байкоо жүргүзүү, көзөмөлгө алуу деген сыяктуу нерселердин бардыгы болот биринчиден. Экинчиден, быйыл жакында эле баягы жылдын этегинде 2018 жылдын акырында аксакалдар кеңеши жана жалпы айыл өкмөттөр чогултурулуп жыйын берилген. Ошондо жер жерлердеги аксакалдар, жергиликтүү кеңештер, анан шайыр апалар деп коет, ошол апалардын топтордун барсы жаштарга үгүт иштерин жүргүзөт. Жаш балдарды катуу тартып же аларды тизгиндөө менен эмес, жаштайынан китепке тартып, китеп аркылуу тарбия берип өстүрүү керек. Бирок заманбап шартта телефон, компьютер китептин ордун басууда деп кейип келебиз. Чындыгында жаш бөбөктөр окуй турган китептер бүгүнкү күндө барбы? Кабарчыбыз жооп издеп көрдү. Саат сайын өзгөргөн жаңы үлгүдөгү технологиялар азыркы коомдун жашоочуларын таң калтырып бүтпөйт. Ал эми ааламдашуу заманында өсүп жаткан жаш бөбөктөрдүн колунда телефон, тиктегендери компьютер болуп калгандыгы талашсыз. А бирок китепчи, китептер унутта калабы? Эгерде ообада ойлосоңуз жаңылышасыз. Мультфильминде эле, китебинде эле буга чейинки балдар, айрыкча союз багындагы балдар же ошол орус тилинде гана окуп, орус тилинде көрчү. Бүгүнкү күндө бул балдар үчүн эң бир жакшы китептер кыргыз тилинде чыгып атат. Маугли, ошо мультфильм, китебин орусча окучубуз, Пушкиндин жомокторун. Республикалык балдар жана жаштар китепканасына баш баккан жаш балдардын саны кыскарган жок. Китепканачылардын айтымында аларды кызыктырып тартуу үчүн заманбап шарттар түзүлгөн. Китеп текчилеринде кыргыз совет адабиятынан баштап чет элдик китептерге чейин орун алган. Ал белгилегендей, кыргыз жомоктору мурда жөн гана жазуулар менен болсо, акыркы чыккан китептер түстүү боелгон сүрөттөр менен көркөмдөлүп басылып чыгууда. Бирок аз санда гана, себеби балдар жазуучулары дээрлик жок эсе. Буга чейинки бир топ жылдар мурун ушул аз эле санда кыргыз тилинде адабияттар болсо, мына соңку жылдары абдан жакшырып баратат. Кыргыз классик жазуучулардын союз багында басылып чыккан китептери бүт, эскилиги жеткен китептер оңдолуп түзөлүп, балдардын табитин тарта турган сүрөттүү, анан тематикалык сүрөттөрү менен кызыктуу болуп балдарга кайрадан басылып чыгып атат. Балдардын аң сезимин өстүрүүдө албетте классикалык жомоктордун таасири чоң. Ал эми дүйнө таанымын өнүктүрүүдө чет элдик чыгармаларды дагы окуу ашыктык кылбайт, дейт Алия Абдиева. Башка тилдеги чыгармалар атайын эл аралык уюмдардын көмөгү менен кыргыз тилине которулуп, китептердин катарын толуктоодо. Балдар дүйнөсүн чебер талдаган балдар жазуучусу Сулайман Рыспаев которулган китептер кыргыздын нукура тарбиясын бере албастыгын айтат. Азыркы учурда көркөм деңгээли жогору, тарбиялык мааниси терең тематикасы аркылуу чыгармаларды жараткан жазуучуну манжалап санаса болот. Өкмөт тарабынан дагы атайын бул багытта программа жоктугун айтып кейит. Ошондой реалдуулук кезде, момундай кибернетиканын кезинде, ушундай технология кезинде кантип жомоктун кереги бар, дейт да. Жомок адамдагы балалык урактагы анын мүнөзүн, тазалык сезимин калыптандыруудагы бир гумандуулук сезимдерди камтыган жомоктор, турмуштагы бир жашоодогу бир түрдүү кереметтүү бир ой жүгүртүүсүнө, кыял чабыттарына болгон нерселер, ушунун баардыгы болбосо адам жанагы прагматичный күндөлүк жашоо менен гана өзүнүн функциясын аткаруу менен гана калат да. Ошон үчүн биз балдарга жанагындай ушул өкмөттүк бир басылма болсо деген бир ниет менен жүрөм да. Ал арада мамлекеттик китеп палатасы балдарга арналган китептердин саны өскөндүгү маалымдайт. 2018 жылы 500 2000 нускага чейин 102 балдар адабият китеби басылып чыккан. Алардын 70% кыргыз тилинде. Балдарга жазган жазуучуларыбызды өтө аз санда болуп атат бүгүнкү күнү. Жана мамлекет тарабынан дагы толук кандуу колдоо болбой жатат. Анткени бүгүн жазуучулар өздөрү жазат, өздөрү баспадан чыгарат, өздөрү сатат. Китеп соодасы жакшы өнүккөндүктөн китеп чыгаруу эч кимге пайда алып келбей атат. Акындарга, жазуучуларыбызга да ошондон аксап атат. Ал эми Билим берүү министрлиги жаш окуучуларды китепке тартууда мугалимдер атайын окутуудан өтүп жаткандыгын билдирет. Ошол эле учурда бирге окуйбуз деген долбоор киргизилген. Жүз айыт программасынын негизинде бирге окуйлу проектисинин негизинде 60% мектептердин мугалимдери атайын окуудан өткөн. Бул окутуу технологиясын өнүктүрүү боюнча бирге окуйлу деген маанини билдирет, төмөнкүлөр билдирет. Бул ата энелер менен бирге окуучу окуш керек. Ошол ишти мугалим тарабынан, мектеп тарабынан ошол иштер жүргүзүлөт да.
Балдар жазуучулары өздөрү белгилегендей учурда таалим тарбия берүүчү балдар адабияты абдан аксап турат. Жаш бөбөктөр китеп аркылуу адамгерчиликтүү сапаттарга, мекенчилдикке үйрөнүп, кыргыздын жашоосун жакындан тааный алышат. Азырынча энциклопедиялар чыга баштады. Кечээ кыргыз спортунун чоң жетишкендигине күбө болдук. Өлкөбүздүн футбол боюнча улуттук курама командасы Филиппин командасын 3-1 эсебинде утуп, элибизге жакшы маанай тартуулады. Футболчуларыбыз Азия биринчилигинде алгачкы жолу катышкандыгын эске алганда, бул чоң жетишкендик. Оюндардын кийинки этабы жана өлкөбүздөгү футбол кандай өнүгүүдө, кабарчыбыз айтып берет. Семенам. Итак, матч начинается. Кече Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы Бириккен Араб Эмираттарында өтүп жаткан Азия Кубогунун алкагында 3-чү оюнун өткөрдү. Топтук этаптын жыйынтыктоочу 3-чү турунда кыргызстандыктар менен филиппиндиктер беттешип, жыйынтыгында 3-1 эсебинде Филиппин командасын жеңип алды. Курама командасынын чабуулчусу Виталий Люкус катары менен 3 гол жаратты. Тайпадан 3-чү орунга ээ болгон Кыргызстандын курама командасы кийинки оюнга талапкер болуу мүмкүнчүлүгүн алды. Ал эми буга чейин 2-чү турдун жыйынтыгы менен эки команда тең упайга ээ болгон эмес. Эми улуттук кураманы оюнчулары 21 январда Бириккен Араб Эмираттарынын футболчулары менен беттешет. Эмират эми бардык чемпионат Азияда ойноп жүргөн анан бай команда десе болот. Условиялары бар, оюнчулары бир оюнчу, экинчи оюнчулары Европада ойнойт, анан Катарда ойнойт. Ойноса болот. Эмират эми күчтүк. Күчтүк. Тем более эки оюн нече ойноп, бир оюн жутуп чыккан. Биз бир оюн эле жутуп чыктык. Анан буну андай менсибастык нотору болот. Эмиратта психологически бул команданы көп сүйүп койгонмун. Эмиратта арабтар духовный слабый десе болот. Буларды физически и жесткий бран ойноп, бул оюнду жүтсөн болот. Учурда мамлекет тарабынан футболго жакшы көңүл бурулууда. Калада, айыл жерлеринде да кичи футбол аянчалары курулуп, жакшы шарттар түзүлүүдө. Өзгөчө акыркы 4 жыл аралыгында Кыргызстан 222 мамлекеттин ичинен алдыңкы тизмеге кошулууга жетишкен. Азыр мына 4 жылдын ичинде футбол аябай чоң деңгээлге жетти да. Мына Кыргызстанда 4 жылдын ичинде аябай чоң деңгээлге жетти. Себеп 2012 жылы Кыргызстан 222 мамлекеттин арасында 212 орунду алып турган. Мына бүгүн өзүңүздөр көргөндөй 73-чү рекордный местага чыгып алдык. Азыр 94-тө болсок керек, адашпасамчы. Бул уруйун да. Азыркы тапта Ош шаарында Асылбек Момунов атындагы футбол академиясы жаш футболчуларды даярдоодо. Аталган футбол мектеби заман талабына ылайыкталып, бардык шарттар түзүлгөн. Академия бир убакта 80 баланын жашоосуна, окуусуна ылайыкталган. Аны менен катар 700 бала келип машыгуу өткөрүүгө шарт түзүлгөн. Кече жакшы, абдан жакшы оюн болду. Ошогон эле оюндан эле биздин жаш балдар, өспүрүмдөр ошону көрүп эле биз футболго келебиз деп эле ошо күндөн күнгө сайын жаңы өспүрүмдөр бизге келет. Жаш балдар, мен мисалы үчүн 2006 жылкы балдардын машыктырчусулум. Ошо менде азыр учурда 60 бала бар да. Мисалы үчүн бүгүн деле бир жаңы бала келди бизге. Ошол күндөн-күнгө сайын балдар кызыгуусу болот. Азыркы учурда академияда 400 бала окуп жатат. Алардын ичинен футболго өзгөчө жөндөмдүү 55 бала бюджеттик бөлүмдө тарбияланууда. Бекзат Зарыпбек уулу, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков футбол боюнча Кыргызстандын курама командасына Азия Кубогунун финалдык баскычына чыгышы менен куттуктоо телеграммасын жиберди. Урматтуу футболчулар жана машыктыруучулар, баарыңыздарды жеңишиңер менен куттуктайм. Сиздер жогорку кесипкөйлүктү жана жеңишке жетүүдө кашкөйлүктү көрсөттүңүздөр. Филиппиндин командасы менен оюн чечүүчү оюн болчу. Сиздер кечээ кыргыз футболунун өнүгүүсүн жана жаңы баскычка көтөрө алдыңыздар. Биздин команда биринчи жолу ушундай абройлуу чемпионатта өзүн көрсөттү.
Биз сиздер менен сыймыктанабыз. Александр Сергеевич, жигиттер, силер өз эмгегиңиздер жана аракетиңиздер менен Кыргыз Республикасынын намысын коргоп жаткан өлкөбүздүн чыныгы мекенчил азаматтарысыздар. Эң сонун оюн бизге жакшы маанай кубаныч жана бакыт биздин жигиттер, команда жана бүт өлкө менен сыймыктануу сезимин тартуулагандыгыңыздар үчүн сиздерге кыргыз элинин атынан алкыш айтам деп айтылат өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековдун коттуктоо телеграммасында.